Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүү каналынын катталуучулары! Бүгүн 27-ноябрь 2021-жыл, Куршап мал базарындабыз. Бүгүнкү чыгарышта Куршап мал базарынан саан уйларды, кунажындарды, ургачы эркек торпокторду жана ошондой эле букаларды тартып көрсөткөнү аракет кылмакчыбыз. Андыктан биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Буюрса, бизден кызмат, сиздерден лайк. Саан уйду кызыгып көргөндөр, ар бир көрүп аткан агалар, лайк басып бирден ушул видеодо лайкты 1000ден ашырып элечи. Ана көрөлү, канча дос экен бул уйду? Мал кымбаттап кетти, 85 000. 85 000 сом. Жакшы эле айттыңыз го, кымбаттабай эле. Торпогу эркек. Торпогу эркек экен, туугандар. Мына дагы канчанчы торпогу бул? Энеси бооз, үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы, ичиндегиси төртүнчүсү. 85 дедик. Ичиндегиси Бооз. Бооз. Эркек. Жок, Кашка. төртүнчүсү болобу деген. Ооба, төртүнчүсү. Төртүнчүсү болот экен ичиндегиси. Жаңы тууган малда канча сүтү бар, ака? 5 литр сүтү бар дейт жаңы тууган малда. Азыр эми мына сүттөн кайтып калыптыр, торпогу кыйла эле чоңоюп калыптыр. Канча болду, ака, саан уй, а? 70. 70 000 тоголок. 70 000 сомго мына ушул саан уй жаңы туулган торпогу менен кетти, сатып алыныптыр. Азыр мына ушул жерде мындай сүтүн саап көрүптүр, көрөлүчү, канча болот экен. Кел, укам. Канча деп атасыз? 39 000 кылдым энесин өзүн. 39 000 энесин өзүнө бердиңиз сиз? Энесин үстү өзүнө. деп атат. 40тын үстү деп атат экен. 39 000 бердим дейт алар мага. Торпогу менен 70 000 деп атат. Торпогу менен 70 000. Ургаачы эркек? Эркек. Эркек экен торпогу. Канчанчы торпогу, ака? Экинчи баласы. Экинчи торпогу экен. Жакшы, соодаңыз берсин, ака. Канча сүтү бар жаңы тууган малда, канча сүтү бар? 4-5 литр сүтү бардай дейт. Өтөйүн деп калды ошо кишиден. Кишиде өтөйүн деп калды дейт азыр. Бар да. Канча болсо? 70. 70 000 сом деп экен. Торпогу ургаачы эркек? Эркек. Эркек экен. Мына 70 000 сом кеми бар деп, туугандар. Үч төрттү тууган экен. Мына жерин караңыздар. Ага, жаңы тууган малда канча сүтү бар, аба? Жаңы тууган малда канча сүтү бар? Үчтү тууган, төрт, төрт. Төрттү тууган. Жаңы тууган малда сүтүн айтам. Ha, жаңы тууганда билбей саада жүргөн. Салбай жүргөн, салып эле. Азыр жерден дагы мына ак баш канча болот, ака, башка? 5000 сом берем. 65 000 сомго бере бересиз? Берип эле. Бере берем дейт. Торпогу ургачы эркек. Мынаныкы ургачы, бунун торпогу эркек экен, туугандар. Желиндери. Бул канча? Желиндери жакшы. Муну ham 65ке берип. Бул деде 65ке берип берем дейт, туугандар. Желин көрөлү. Желиндери жакшы дейт. Канча литрден сүтү бар, ака? 4 литр гарантия. 4 литрден гарантия дейт. Мына экөөнү тең азыр мондай желин көрсөтүп коеюн, андан кийин буюрса саны издегендерге акаман номерин сурап берейин. Желин караңыздар, бекитип алат экен да. Желин көрүндүбү? 65тен бере бересиз келсе? Берем. Бир эркек, бир ургачы. Бири эркек, бири ургач баласы менен дейт. Бул эки тиш, бул төрт тиш. Наркы эки тиш, бул төрт тиш экен, туугандар. Бүгүн сатасызбы, муну сатып бересизби? Кудай кааласа, бүгүн сатып берем. Көбү номерин алып кой дейт да. О, номерине чейин алып кетет. Баглашат, кичине калды дейт. Номерге чейин алып кетет дейт. Торпок өзү эле, укам? Ака, мына. Канча бул? Бул 25. 25 000 сом кем бар экен. Ассалому алейкум. Жакшысызбы? Жок, торпок өзү 25пи? Ооба. Өзү 25. Мына уй энесичи? Мына жанда. А? Энеси башка бул. А, ошол деле. Экөө бир. 20, бул 50 000 деп атат экен. Эне бала эле. Эне бооз экен, туугандар. Эне бала 70 деп атат экен өзү. Торпогу менен. Жерден дагы азыр. Канча болот саны? 65 000 сом. Торпок ургач эркек. Ургач экен, туугандар. Канча торпок? 58 бердим, бербейди. Үчүнчү торпогу. 58 000 сом берип атат экен. 58 000 сом берип атат экен. Бербей атат дейт мына. Уйду көрүңүздөр. Мына тап бересиңби? Сатам, өзүм сатам. А берден. Баш экөөнү тарттык, Реза тарт экөөнү. 8 000 берип атат. 58ге бер деп. Азыр мына уй өзү окшойт. Канча дос уйду өзүн? 60 кем бар? 60 000 сом кем бар. Боз кысырчы? Боз. Боз экен. 60 000 сом кем бар экен, туугандар, мына. Мына ушундай. Мынакка бир аз күнгө чагылыш болот экен да. Андан мына жерде дагы мындай чоң уй чыгып туугандар. Породовый окшойт. Кармап койгула уй торпокту. Ий, кетти, аркасына качып кетти. Торпок кетиптир. Канча болсоң? 130 000 сом кеми бар. Породасы ва шведтенби? Швед порода экен, туугандар. Торпогу эркек экен. 130 000 сом кеми бар дейт. Бул эми эт багытында, сүт багытында? Сүт багытында. Жаңы тууган малдачы? Сүтү. Жаңы тууган малда канча сүт бар? 12 литр. Бир саганда? Бир саганда 12 литр сүтү болот экен, туугандар. Муну тойгузуш керек да. Жакшы тойгузса, жакшы сүт берет. Швед породадагы баккан тааныштар дагы бар эле убагында. Канча? 86 берилбеди. 86 000 сомго берилбептир. Торпогу ургач эркек. Ургач экен. 86га бербеди. 86га бербедим дейт. Бирок уй караңыздар, адамдын көкүрөгүнөн келет экен мына. Бою чоң экен. Бир аз арыгыраак экен да, жемдеш керек экен муну дагы. Караңыздар. 60 000 сурап атат дейт сан уйга. 63. Торпок эркек, дагы бооз. Торпогу эркек, дагы бооз экен, туугандар, мына уй. Канча торпогу ичиндегиси экен? Ичиндегиси бешинчиси. Ичинде төртүнчүсү, ичиндегиси бешинчиси болот экен. Канча сүтү бар? Канча сүтү бар? 1,5 литр жакшы сүтү бар экен. Азыр ушул тапта 1,5 литр сүтү бар дейт. Бооз Жем малда. берсе болот, ана малды караса. Жем берсе дагы болот дейт буюрса. Жакшы. Ушундай. Базарда ушундай болот, туугандар. Азыр биз бул тараптан эми кунажындарга өтөлү. Кунажындар кандай болуп атат экен? Андан кийин торпокторду сатабыз. Канча болду деген мына? Бооз кунажын окшойт, а? А? 60 000 сом. Билинбейби бу? Урбайт дейт точно. Канча сурап атышат базар? 48. 48, 49 сурап атат дейт. Бооз кысыр точно билинбейт экен, туугандар, ушундай дейт. Азыр мына жерден дагы кайсы алында экен? Азыр бирөө чай берсе, яман мактайт мына малыңы. Мына ал канча болду экен? 48. 48 миңге алынды. 48 000 сомго алынды дейт, туугандар, мына. Ушул уй. Көрүнбөй калат экен күнгө чалышып. Канча достор? А? Канча достор? 65 деп атасыздар. Бооз кысырычы? Жем жейт. А? Жем жеген. Жем жеген уй экен мына. Канча сурашты? 55 сурап атат дейт, туугандар. Канча болуп атат бул? Ооба? Канча дос кунасың? 45 кем бар. 45 000 сом кеми бар. Бооз кысыры кысыр. 45 000 сом кеми бар дейт, туугандар, мына. Кунажында. Мынаны кайсы кетти? Канча болду? 60 дейби? 65 болду. 60 000 сомго кетти. Бул эми кетейин. Канчага кетет? Эми кетейин деп атат дейт. 55ке кетет дейт. Ал жерде көрүп жүргөндөр. Ушунда атат азыр. Бул жерде дагы катар боозбу? Бала билинбейт бирок. Билинбейт. Канча тутасыңар муну? Союшка алат. Союшка бул, союшка экен. 60 кем бар. 60 000 сом кеми бар деп экен. Азыр мына жерде көрүп атат экенбиз. Рентген. Рентген кандай иштейби экен? Иштейби? Рентген? Урулбайбы? Ошо семиз союшка деп атат. Жакшы. А ушул тараптан дагы өтөбү? Мына жерде дагы мына кунажындарды сурайлычы. Бул мына торпок канча болду атабы? Мына кунажын канча болду? 36. 36 000 сом. 36 000 сом кеми бар экен мынаны. Канча сурашты? 32. 32 сурап атат дейт, туугандар, мынага. Берилбейт дейт. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Жерден дагы азыр сурайлы. Канча болду торпок аба? 32 кем бар. 32 кем бар. Ургач эркек. Ургачы. Ургачы 32 000 сом кеми бар деп экен, туугандар. Канча сурашты? 29,5. 29,5 сурады, бербедим дейт. Мына ушундай торпоктор. Кайсыны багып атат? Мынаныбы же мынаныбы? Канча бердиңиз? 30 берип атат. 30 берип атат экен, туугандар. Сиз канча деп атасыз? 35. 35 деп атат экен. Кеми бар экен. Дагы аз маз болсо берип берет экенсиз да. Аз эле калды дейт, буюрса. Бул жерде дагы торпоктор канчадан болот? 25тен. Мыналар 25тен, аркы 35тен. Баардыгы ургачы. Баардыгы ургачы, мына чоң үчөөнү көрдүңүздөрбү? Чоңураак экен. 35 дейт. Андай мына кичинекей төртөө 25 миң сомдон кеми бар дейт, туугандар. Мына артындагы кичинекей канча болду, атака? 15. 15 миң сом. Ургач, эркек? Ургач экен. Чоңучу? 25. 25 миң сом кеми бар. Бул да ургачы. Ургач экен. Да, сурайлы азыр. Торпок канча болду, ата? Канчада атасыз? 25 миң сом. Ургач, эркек? Ургач, эркек. Ургач торпок экен, туугандар. Мына узун экен дагы, а? Привозной? Племенной. Ha, племенной дең. Арыгыраак, ошол үчүн. Арыгыраак. Көрүнбөй. Бирок негизи мына узун экен да алдычы. Ооба, узун, алды аркасы тегиз. Алды аркасы узун, узун торпок экен. Ал ушу тараптан дагы мындай кичинекей. Канча сиздер? Мына кичинекей торпок канча? 14 кеми. 14 кеми бар. Ургач, эркек? Ургач. Ургач торпок 14 миң сом кеми бар дейт, туугандар, мынанын. Мына бизде одну чыгарып. Канча болду, бул? Канча болду, ака? 16 болду. 16га алдыңыз. Ha, 16 миң сомго алып тур, туугандар. Берке 12. Бул эме? Ургач торпок. Ургач торпок 16 миң сомго алдым дейт. Мени карап коюң ана. Болду, ана циркада тартып койдум. Болду, ака, Алла ыраазы болсун. Ооба. Главное, сонун болуп койгон, ака. Азыр жерден дагы Ооба. Постоянно арзанын. Торпок канча атат? Арзаны жок го, эзде таппай атабыз. Оны алып кетти 16 миңге. Канча атат? 30 миң сом. Канча сурашты? 16. 16. Ургач, эркек? Ургач. Ургач торпок экен, туугандар. Канча? 25 атасыз. Ургачы. Канча сурашты? 20 миң сурады. Жакшы, соодаңыз берсин. Мына эркек торпок канча болот экен мына? 24. 24 сурап атат базар. Бербедиңер. 24 миң сом сурапты эркек торпокко, берип берди. Азыр жерден дагы сурайчы. Бул Бул базарда. Сен муну кичине деп. Эркек торпоктор барбы? Канчадан? Канчадан бересиң? Кайсынысы? Канчадан берип атышат? 23төн берип атат. Менен сурап, алармандан сурасаң, мен калп айтпаган коюшум мүмкүн. Жок, ошону сурасам, сиз эме болуп атпайсызбы? 23төн берип атат экен. Үчөө тең эркек торпоктор. Жакшы. Бирок ачыгын айтпай да. Жакшы. О, ачык сүйлөйм. Ошо келтирдиңиз бирокчу. Бирок мен тартпайчы. Жок, сиз тартпай эле. Ургач, эркек? Эркек. Эркек. Канча атасыз муну? 30 дедим. 30. Канчага бербедиңиз? 24. 24кө берилбеди дейт, туугандар. Азыр да сурайлы. Канча, эркек барбы? 27 кеми. 27 кеми бар, эркек торпок. Сураштыбы? 22 сурады. 22 миң сом сурады, бербедим дейт. Эми чоңураактарын тартып берели. Мыналар 6-7 айлык окшойт ака. Ооба, ошондой. Канчадан? 75 миң койчу. Экөө 75 миң сом. Экөө тең эркек, а? Экөө тең эркек, 75 миң сом кеми бар дейт. Эркек торпокпу? Канчада атасыз муну? 30 кам бар. 30 миң сом кеми бар. Сураштыбы? Канча берди? 23. 23 берет. Жакшы, соодаңыз берсин. Торпок буга канча болуп атат, буга? 60 кам. 60 кеми бар. 1 жаш болуп калдыбы? Ооба, 1 жаш 2 ай. 1 жаш 2 ай болуп калды, туугандар. 60 миң сом кеми бар. Сураштыбы? Канча беришти? 40 берди. 40 берип атышат. Ата менен. Ата менен сүйлөштү дейт. Мына. Торпок канча, эркек беке? Эркек. Канча акчасы? 32. 32 миң сом. Канча сурашты? Булабы? 25. 25 миң сом сурап атат, бербедим дейт мына торпокко караса. Эркек экен. Айда, жаныбар. Бул жерде кайсысы? Кайсы сатылды, ака? Мынабы? Канча болду? 36 миң сомго сатып алынды мына. Эркек торпок. 36га кетти. Шш. Ha, чоң торпоктор канчадан болду, букалар? 1 жаштары? 55тен деп. 55тен, экөөнү тең. Экөө тең элеби? 50 миң сом, 55 миң. Мынау 55, бул 50, 50 миң, бул 55 миң экен, туугандар. Экөө 100 миң сомго берем дейт. Канча болду? 100гө болду. Байке. Жакшы. Канча болду? Азыр интернетти карап алып, интернет мынтип атат го деши. Интернет азыр 45ке бербей койдум десең, кете берет да. Жок, сиз жакшы айттың да. 43 миңге берип эдим. Мындай ачыгын айттым да. Сиз эми алдасаңыз, өзүңүз алдаган болуп каласыз да. Акыретте жооп берет да алдаган үчүн. Азыр эми сиз сураганыңызды эми кылып айта бериң. Базар айтканды точно айттым да. Бул канчадан болуп атат, аба, же алдыңызбы? Канчадан? 45тен. Экөөнү тең. Жаштары 1 жаш болуп калды. 1 жаш болуп калды. 45 000 сомдон кеми бар дейт туугандар, мына экөөнү. Эки торт болуп, көрдүңүздөрбү? Анан мына жерден дагы дыйканчылык окшойт. Канча болуп атат, укам? 60 000 сом. 1 жаш болуп калды, а? 1 жаш болуп калыптыр, 60 000 сом кеми бар деп атат мына. Мына чоңучу? 70 000. Жашы канча болуп калды? 1,5 жашар. 1,5 жашар, 70 000 сом кеми бар дейт мына ушундай. Азыр жерден дагы мына чоң букаларды көрөлүчү. Канчадан болот экен букалар? А? Канчадан болот экен? Байтуу тартчы. Айтың. Байту мынаны кошулат. 60тан ками бар, э. Экөө тең эле. Экөө тең эле. Экөө тең 60тан кеми бар. Жаштарычы? Жаштары 2,5 жаш. 1,5 жашар. Жаш болоюн деп калды. 2 жашар болоюн деп калды дейт. Туулган күнү болот экен да жакында. 40 күндөн кийин 2 жаш болот. 40 күндөн кийин 2 жашар бука болуп калат экен булар. Канчадан сурашты ака, бербедиңиз? Сурай деген. Сурайлык. Жакшы, сурайлык. 110го Жакшы. сурады экөн, э. 110го сурады эле, бербедим дейт го. Азыр мына ушундай, туугандар. Кушап базары соода учурда кызып аткан чагы, жакшы эле болуп атат. Буюрса, биз колдон келишинче силерге тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.